Берлинден ресторан ашам десе, келсин. Көйіш керек. Берлинді алыш керек. Бұлар ішіп көріп тұрды, шорпаны. İçip görüp şorpanın damını bilgenden уже şorpaga kele başladı. Bu жақта тамақ içkim geldi de. Gelgende de sağınatmısın mı? Тамақ içkimiz gelip izlesek çok ekan. Германияның мамлекеттік университетінің барында эле окуу бекер. Тиги боомдогу апамдын чайынан аттамасын жакап келип атабыз буюрса. Билим плохо келиңиздер. Авангард стиль. Надежность, качество, комфорт. Авангард стиль, когда выбор очевиден. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин көрөрмандар. Биз чыгармачыл топ менен дүйнө жүзүндө саякаттап, азыркы учурда Европа өлкөлөрүнүн биринде турабыз. Германиянын Берлин шаарында бүгүнкү биздин каарманыбыз жеке ишкер Анвар Жамгырчиев болмокчу. Бизден алыстабаңыздар, кызыктуу жана пайдалуу маек болот. Саламатсызбы? Кандайсыз Анвар мырза? Кандай турасыздар? Германияда денсаулыктар иштер кандай болуп атат? Кудайга шүгүр, жакшы рахмат. Атайын Кыргызстандан Пирамида телеканалы келип сизди тартып кетели. Сиздин иш-чара уюштуруп аткан, бүгүнкү ушул ачылып аткан ресторанды, андан сырткары ушул канча жылдан бери ушул жерде жүрүп, эмгектенип, кандай ийгиликтерге жетишкендигиңизди айтып бересиз деп ойлойм. Рахмат, кош келипсиздер. Анвар Жамгырчиев 1988 жылы 17 июлда Ысык көлдө төрөлгөн. Үй бүлөлүү, бир кыз, бир уулдун атасы. Кыргыз-Түрк Манас университетинин бүтүрүүчүсү. 2016-2018 жылдары Вилдау техникалык университетинин менеджмент магистр даражасына ээ болгон. 2019 жылдан бери Эйвинг Эйжи компаниясында финансы бөлүмүндө кызмат өтөйт. 2016 жылы Плов Берлин Кыргыз улуттук тамак аш брендин негиздеген. 2023 жылы Германиянын Борбор шаарына Плов Берлин ресторанын ачкан. Анвар мырза, негизи эле кантип Берлинге келип калдыңыз? Анан каяктан болосуз, каяктан кулунуу болосуз? Эмне жумуш менен буякка келдиңиз? Кандай болду? Эмне кыйынчылыктар болду биринчи келгенде? Негизи эле өзүңүз жөнүңүздү айтып берсеңиз. Атым Анвар, Ысык көлдөн болом. Ысык көлдүн түндүк тарабынан. Бул жерге окуу максаты менен келгенбиз. Магистратура окудук буякта. 2016 жылы келдик эле. 2 жыл магистратура окудук. Кыйынчылыктар ар бир эле четке чыккан адамдарда болсо керек. Баштапкы учурларда чындап кыйын болду. Окуу болду. Окууну бүттүк. Окуу боюнча ишке кирдик. Азыркы тапта деле ошо иштеп жүрөбүз. Бирок ошол толук эмес. Иштеп жүрөбүз. Андан тышкары ушу ишкерлик менен алек болуп атабыз. Келинчегим бар. 2 балам бар. Баарыбыз Берлинде турабыз, ушу шаарда. Ошондой. Негизи эле эмне тармакта иштейсиз? Биз азыр чоң компания бар, affiliate маркетинг деп коет. Ошо сиз жана YouTube'дан реклама ошол тармагында. Ошол жерде финанс отделинде иштейбиз. Германияда жанагы көчөдөгү рынок базарчылары абдан өнүккөн да. Адамдар да ага көнгөн, келип жуманын аягында суббота, воскресенье күндөрү болот. Тамактанышып, эт алышып, ушинтип кетишет. Ошол жерден көрүп калып, биз дагы көрөлү дедик. Ошол жерден башталып кетти да негизи. Кичинекей базарча эле. Ошол жерден чыктык, ошолор менен сүйлөштүк. Биз андан мурун эле фирманы регистрация кылып койгон элек. Жакшы болуп калды, тез бүттү ошол жери. Баягы базарчанын ээси менен сүйлөшүп эле кирип кеттик базарга. Ага чейин биз 2016 жылы келгенде эле заказга жасап жүрдүк да. Facebook ошол кезде абдан өнүгүп, баягы жакшы колдонулуп турган кез эле. Ошол кезде кичине Берлиндеги орустарга, биз тараптан келген, Орто Азиядан келген, Казакстан, Өзбекстан, ушул тараптан келген инсандарга бир аз таанылып калган элек. Ошол эле Facebook баракчабыздан жазып чыктык. Мына биз ушул жерге чыктык. Эми жума сайын бизди ушундан жесеңиздер болот деп.
Кудайга шүгүр, тез эле оңолуп кетти. Элдер жакшы көрүп жеп калышты. Улам келе башташты. Анан ал базардан чоңураак базарларды издей баштадык. Бул Западный Берлин бар. Ал жерден ачтык дагы бир точканы. Ал жер жакшы кетти. Андан кийин Восточный Берлинде дагы бир абдан чоң, Берлинде абдан популярдуу бир жер бар, базар. Ошол жерге кирдик. 2 локациябыз болду. Бул кичинекей базарды жапканга туура келди. Ошол баштаганда ошо мен өзүм келинчегим экөөбүз баштаган элек. Анан бара жаныбызга балдарды алып, ошолорду үйрөтүп, атып, азыр 2 бала бар. Ошолор иштеп жүрүшөт. Анан адамдар сурай баштады да. Анткени биз жуманын соңунда эле чыгат элек. Күндө келсек болобу, кайсы күндөрү дагы келсек болот деп сурай баштаганга талап болуп калды буга. Биздин Инстаграмда да, Фейсбукта да абдан киши көп болуп, анан алардын талабына бир жооп бериш керек болуп калды да. Көптөн бери издеп жүрөбүз. Жерди издедик, өзүбүздүн шартыбызга байланыштуу, каражатка байланыштуу өзүбүзгө ылайыктуу жер издедик. Биздин клиенттер көбүнчө биз жактан келген инсандар. Россия мамлекетинен, биз тараптан. Анан көпчүлүгү бул Принцлауберг деген район бар. Ошол жерде көп жайгашкан. Ошол жерди максат кылып жүрдүк эле, ошол жерден ачсак жакшы болот эле. Кудайдын буйругу экен. Ошол жерден жер чыгып калды. Биздин шартыбызга, бардык каражатыбызга да ылайыктуу болуп калды. Анан алып койдук. Ичин жасап, даярдап, эметчекти бир аз убакыт созулуп кетти. Бирок ушу 2 мартта, бүгүн 4 март болуп турат, 2 күн болду ачылышына. Кудайга шүгүр, жакшы ачылып кеттик. Адамдар келип атышат, ыраазы болуп кетип атышат. Тамакты биз баягы базарларда жасап жүрүп, адамдардын талабына ылайыктуу кылдык да. Мисалы үчүн бизде майлуураак кылат эмеспизби? Майды көп кошобуз. Булар ага жок. Буларга азыраак кылыш керек. Диетический сыяктуураак кылыш керек да. Күрүч издеп, күрүч табыш оор болду. Анткени биз жактан алып келиш оор да бул жерге. Ошондуктан бул жерде жергиликтүү базарларда, магазиндерде сатылып аткан күрүчтөрдүн арасынан тандап, тесттерден өткөзүп жүрүп, азыр бир эмеге келдик. Жакшы болуп келатат, буюрса. Элдер тааныйт, келип атышат. Азыр 2 күн болду. Буюрса, келечеги чоң деп ишенебиз. Негизи эле биякта ишкерлик менен алектенүү үчүн эмнелер керек? Биякта мыйзамдары кандай, салык төлөө, андан сырткары болсо миграция багытында кандайдыр керектүү документтерди алыш керекпи? Албетте, Германияда мыйзамдар абдан жакшы иштейт да. Туруп мыйзамды бузуп коюу бул болбойт да. Анткени бир күнү болбосо, бир күнү баары бир кармалат бул жерден адам. Эң биринчиден бул виза. Биз келгенде окуу тармагында виза ачылды эле. Ал виза менен бизнес баштаганга уруксат жок эле. Ошондуктан бир аз күттүк калдык, ошого туура келди. Андан тышкары текшерүүлөр абдан көп. Финанс апдейт, финансы жагынан карашат, тазалык, гигиена. Андан кийин ГБРБ амт деп коет, бул баягы фирманы регистрация кылышы. Ошол эле сиздин отурган жериңиздин квадратурасын санап. Ошол квадратурага канча киши посадочный место болот. Ага ылайыктуу, эгер ал шартына туура келбесе, чоң помещение болуп, көп киши отура турган болсо, кишилер кире турган туалети болуш керек өзүнчө. Андан тышкары жана мүмкүнчүлүгү чектелген инсандар бар эмеспи? Аларга өзүнчө ажатканадагы курулуп бериш керек. Андан тышкары алкоголь сатыла турган болсо, ал жерде дагы андан дагы уруксаат керек да. Андан тышкары хаусфервальтинг деп коет, ошол бир үй да, имарат. Ошонун астынан бир жерде ала турган болсоң, ошол үйдүн жетекчилигинен дагы уруксаат керек. Кандай тамак эме кылса болот, кухня кылса болот, канчага чейин иштеш керек. Мисалы үчүн сиз келип эле бир имараттын ичине келип, жанагы
клуб, дискотека кылсаңыз, мисалы үчүн уруксат бербей коюшу мүмкүн. Маегибиздин уландысында Анвар мырза, негизи эле келечектеги пландарыңыз жөнүндө, андан сырткары болсо ушул Кыргызстандан биздин мекендештерибиз жумушка, жаштарыбыз болсо студент болом деп келсе, кандай кептеништериңизди берет элеңиз? Эмнени билиш керек? Кантип бул жакка келиш керек? Азыр акыркы 2-3 жылдан бери негизи Кыргызстандан абдан көп жаштар келип атат. Ар кайсы программа менен келип атышат. Жанагы бала багып келген жаш кыздарыбыз бар, окуу боюнча келген жаштарыбыз бар. Андан тышкары жанагы сезонный работа деп коет. Ошо жанагы талааларда иштегенге, ар кайсы жумуштарга абдан көп келип атышат да. Маселе чоң абдан. Биринчиден, балдардын көбү тилди жакшы билбегендиктен, анан өзүнүн укуктарын жакшы билбегендиктен, бул жака келип, көпчүлүк учурда кыйналып жазгандар бар да. Бизде бул диаспорада, Германияда группа бар. Ошол жерге жазышат, мына мени алдап кетти. Мен контрактта жазылган убакыттан да көп иштеп атам мен. Же дагы башка маселелер болуп турат да. Эң биринчи бул жаштар тилди жакшы билиш керек. Анан өз укугун билиш керек. Биздин Кыргызстанда бул негизи эле биз жактагы элдердин бир жакшы жерибиз дагы, жаман жерибиз да бар да. Мисалы үчүн бизге айтат да, муну кылып кой десе, биз ашыгын кылып коебуз да. Бул жактагылар ага көнүп калат. Анан бир аздан кийин ал контрактта жок, бирок ошону талап кыла баштайт. 8 саат иштейсиң десе, балким 9 саат иштеп коет эми эчтеке болбойт эми деп. Бизде кыргыздар ушундай эмеспизби? Булар аны сен ошону кылышың керек дегендей кабыл алып, анан иштете баштайт. Тиги же укугун билбесе, же тилин билбесе, анан кийин жок дей албайт да. Жок десе мени кетирет деп. Байкуш айла жок 14-15 сааттан иштеп жүргөндөр болот, мисалы үчүнчү. Эми мындай да, бул негизи эле уят да, бул жерге келип бирөөнүн окуатын кылганы келгенчи. Албетте жакшы болот эле биздин жаштарыбыз окуу боюнча келсе, окуп, ишкердик менен келсе, ушундай инсандарга азыр бизде биякта талап көп да. Биякка келген студенттердин көпчүлүгү кайсы университеттерде окуйт негизи? Ар кайсы университет. Бул жерде мындай да, окуу негизинен бекер. Германиянын мамлекеттик университетинин баарында эле окуу бекер. Бирок акча алынат. Бир семестрге 200-300 евролук алынып турат балдарданчы. Анын ичине бирок балдардын коомдук транспортко түшкөн билети 6 ай семестр. Эгер сиз азыр бул жерден сатып алсаңыз билет, мындан 2 сааттык жолго 3 еврога сатып аласыздар. Айлык билет алам десеңиз, бир 90 евронун тегереги. Бул деген бекер эле иштеп жүргөн да. Чын-чынында келгенде бекер. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, маегибиздин уландысында биз Берлин шаарынын ортосунда жайлашкан Берлин Плов Анвар мырзанын жакында эле ачылган ресторанына келдик. Маегибизди биз ресторандан улантабыз. Кош келиңиздер. Тандырдан мен биринчи болдум. Мистер, бул биздин кичинекей рестораныбыз. Кыргызстан тили менен бул кафе болот. Бул жерде ресторан деп саналат. Ошо көргөнүңүздөй Кыргызстандын орнаменттери менен символикаларын кошуп койдук. Бул жерге да түндүк кылалы дегенбиз. Бул керегеге окшоштуруп буйруса болот жакында. Тамактарыбыздан плов аш бар, мантыбыз бар, тандыр самсабыз бар, шорпулорубуз бар, салаттарыбыз бар, борсогубуз бар, каттамабыз бар. Аркада иш жүрүп атат. Адамдар
Отырат бұйырса. Понравилось? Вкусно? Очень вкусно. Спасибо вам. Спасибо, что пришли. Бұл жерде біздің мейіз, өрік, нават, ноғот, анан қаймақта қойып атамыз. Ошо адамдар келіп, дамын татып, Қырғызстандың бір дамын біліп алсын деп. Бұл тандыр Өзбекстандан келді. Азыр газ менен иштеп турган кези негизи. Казан бул жерде азыр дагы оңдойбуз буюрса. Бул жерде туралап жасайбыз. Казан отуруш керек, очок болот. Эл сурангандан ачыш керек болуп калды. Импровизация кылып ачып бердик. Ошо, буюрса оңойбуз баарын. Жакшы. Кош келипсиздер. Анвар мырза Берлиндеги базарларда аш демдеп сатып жүрүп, элдин тамакка болгон табитин жакшы өздөштүрүп калган. Бүгүн өзүнүн Плов Берлин деп аталган жеке ашканасында элдин табитиндеги тамак ашты жасайт. Боорсок, каттама, уромо, аш, чучпара, манты, самсы, кыргыз даамын Германияда жайылтууда. Булар ичип көрбөптүр да шорпону. Ичип көрүп, шорпонун даамын билгенден кийин шорпого келе башташты. Булар пельмень деп баягы өзлөрүнүн пельмениндей көрөт экен да. Орыстардың пельмени білесіз да, суға бышырып анан каймак менен жешет эмеспи? А биздики баягы подливасы менен жакшы болот эмеспи? Ошо көрүп атышат буюрса. Пельменибиз бар, шорпобуз бар, суюк тамактардан. Лагман кошобуз буюрса. Ол жерде лагмандын орду болуш керек эле. Жаба турдук азырынча. Мантыбыз бар. Мантыбыздын бул Германияда вегетарианецтер да көп болгондуктан эт мантыдан тышкары ашкабак, анан картошка манты. Андан тышкары плов. Пловдун азыр бизде той аш кылып атабыз. Негизи чайханский кылып жүрүш элек. Азыр вегетарианский кошконго туура келип атат да. Диетический. Вегетарианский эти жок. Бияк талап болуп атат. Негизи бул Принцлавберг ушундай бир район. Биякта жалаң IT тармагында иштегендер. Стартаптарда иштегендер. Көбүнчө бул пандемиядан байланыштуу элдин баары үйүнөн иштеп калды да. Ошол үйдөн отуруп, тамакты үйгө заказ кылышып, жеп жүрүшөт. Анан ошолор вегетарианский пловду сурап атышат. Аныбыз бар. Самсабыз бар. Көргөнүңүздөй тандыр самса. Бул негизи эле Германия боюнча биринчи болсо керек биздики. Тандыр самсабыз бар. Абдан жакшы, элдин баарына жагып атат. Борсогубуз бар. Каттама жасап атат. Тиги боомдогу апамдын чайынан каттамасын жакап келип атабыз буюрса. Ошо чайыбыз бар. Чайник чай беребиз. Компот беребиз. Компотту өзүбүздүн эле корготулган өрүктөрдөн. Мындай компот ичип көрбөптүр. Абдан жагып атат. Булар. Мисалы үчүн бизде абдан сервис өнүккөн да. Бул жерде сервис деген жок да негизичи. Өтө жакшы кызмат кыла алышпайт. Кафеге кирсең, ресторанга кирсең, мисалы үчүн бизде абдан кызмат кылат эмеспи? Андай жок. Эгер жакшы кызмат кылып койсо, тамактарын даамдуу кылып койсо, бул жерде абдан көп биз жактан келген адамдар, элдер бар. Жакшы болот да биздин тамактарды. Берлин чоң. Көп ача берсе болот. Кыргыздар келип Берлинден ресторан ачам десе, келсин. Көйүш керек. Берлинде алыш керек. Талаптары ошол санитария жагынан абдан каралат бул жагынан. Полна чейин карайт, сыймаланбаган, эмеси кетпеген, тамдарды каралат, суу чыккан жерлери. Мисалы үчүн биздин сууну текшергенге өзүнчө бир надзор келет. Wasserscheiden деп коет. Мисалы үчүн суу туура кетиш керек. Анан фетапшайды деп коет. Мисалы үчүн биз май колдонобуз го. Ошол майды суу кылып тарелкаларды жууганда май өзүнчө бөлүнүп, суу өзүнчө кетиш керек да. Ага өзүнчө бир орган келет. Фойершутс деп коет. Бул от чыкпаш үчүн. Ал келип, ал жеринен текшерет. Гебербамп келет. Ал келип, бул туалет керекпи? Концепция кандай? Ар бир ресторан ачып атканда концепция болуш керек. Эмне болот? Кандай тамактар берилет? Кандай жасалат? Кайсы шаймандар колдонулат ошол жерде? Ал бар.
уланып келет, мисалы үчүн. Биз мына бул вытяжканы аркы жака өткөзөлү десек, капитальный стена деп өткөздүрбөй койду. Эшиктин алдынан өткөзөлү десек, тоже стандартка туура келбей калат экен. Ушул жерге турганга туура келди да. Алар келип текшерет. Негизи текшере тургандар көп да, абдан көп. Бизге дагы келет. Жарымын өттүк буюрса, дагы келет. Алары баягы бир келип баягы карап кетишкендер, рекомендация. Всего доброго, до свидания. Башынан калпагын түшүрбөй кийген Анвар мырзанын жаңы ачылган ашканасында адам үзүлбөйт. Демек, Германиянын Борбор шаарындагы Плов Берлин кыргыз ашканасы тамак ашты даамдуу жасайт, тейлөө кызматы да жакшы. Мен өзүм декабрь 2015-жылы келдик. Бул жакта тамак ичким келди да. Келгенде эле сагынатмын. Тамак ичкибиз келип издесек жок экен. Өзүбүз жасап жедик. Анан бизге окшоп деле издегендер болсо керек деп декабрдын 10-дорунан кийин келдик. 2015-жылы. 3-январь 2016-жылы заказ деген баштадык. Facebook'tan эле ачып, Доставка менен, Доставка менен. Анда фирма ача элек болчу элек. Жөн эле элдин реакциясын көрөлү деп. Ошол күнү эле заказ түшө баштады. Анан ошо заказ менен иштеп калдык бираз. Анан бирок окуу башталып кетти. Окуу башталганга байланыштуу токтоттук. 2 жыл тынуу болду. Окуп калдык. Анан келип Берлинден иштедик. 2 жыл иштегенге туура келди. Анткени окууну бүткөндөн кийин 2 жыл иштегенден кийин виза берилет да. Жанагы ПМЖ берилет. Ошону алдык. Анан ошонткенден кийин бир нерсе ачканга ойлоно баштадык да. Кайсы ишти кылсак болот деп. Анан ошо биринчи ишибиз эле ошол жана айткандай сулуулук салонун ачтык. Тилекке каршы корона деген нерсе болуп калды, жабылып калды. Ошол жерден базардан көрүп уланталы деп элге сунуштап көрдүк. Бизди унутпаптыр. Биздин тамактарыбызды жегендер бири-бирине айтып, сарафанный радио деп коебуз. Ошондой болуп элдер келе баштады. Анан 2 жыл өттү. 2 жылдын ичинде абдан көп киши чогулттук да. Бизде Инстаграмда 5-6 миңге жакын подписчик бар. Бирок бул 6 миң биздики баягы реальный подписчиктер да. Келип жеп жүргөн адамдар. Анан сураган талапка байланыштуу анан ачканга туура келди. Өзүбүз Пренславбердти издеп жүрдүк эле. Ушундай калды. Өзүңүз көргөндөй кичинекей, бирок жакшы. Кыргызстандыктарга негизи эле кыргыз элиме тынччылык каалайм. Эч ушу кыйынчылыктардан, орусурукподон, согуштан алыс бололу. Баарыбыз окуйлу, өзүбүздү өнүктүрөлү, алдыңкы дүйнөнүн алдыңкы мамлекеттеринен бололу буюрса. Кыргыз элим бар болсун. Кудай таалам бизди дайыма колдосун. Окуйлу. Анан дүйнөнү багынталы буюрса. Анвар мырза, сизге чоң рахмат. Биздин долбоорго катышып, бизге маек куруп, ушул жактагы кафе, ресторандарды ачуу жолуну маекти айтып бергениңиз үчүн анан ийгиликтерди каалайбыз. Албан ийгиликтер коштоп жүрсүн, бизнесиңиз өнүгүп, Кыргызстанга пайдаңыз тип жүрөсүн. Анан биздин долбоордун атынан кичинекей белектер бар. Ошону кабыл алып коюңуз. Чоң рахмат. Мына бул башыңыз аман болсун деп калпак. Андан сырткары биздин өнүктөш компаниябыз бар, Авангард Стиль. Анын атынан мындай кичинекей таттуулар. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Ийгилик каалайм. Келгениңизге. Жумушуңуз ийгиликтүү болсун. Долбооруңуз улансын. Кыргыздар дүйнө жүзүндө кайсы гана мамлекетте болбосун ийгиликтерге жетишип, анан сиз ошолорду тартып келиңиздер. Чоң рахмат келгениңиздерге. Рахмат.